Мамлекеттик жана коомдук ишмер Абдыган Эркебаевдин азаттыктын азаптуу жолу аталышындагы китебинин бүгүн бет ачары болду. Анда эгемендик жылдардагы тарыхый окуялар, белгилүү саясатчылар жана коомдук ишмерлер жөнүндөгү илимий даректүү иликтөөлөр, эсселер жана эскерүүлөр камтылган. Эркебаев өз эмгегинде эгемендүүлүк жылдарындагы мамлекеттин ийгилиги менен кемчиликтерин тизмектеп, мурунку президенттердин учурундагы эсте калган окуяларды, алардын кетирген катачылыктарын жазган. Алдынан келишинче ошол биздин 27-28 жылдык тарыхыбызды ош кыштарын тең бериш аракет кылдым. Ана жаштарга сабак болсун деп ушундан бир жакшыбызды өрчүтүп, кемчил жактарыбызды кайталабасы деген ниетте. Бул иш-чара өлкөнүн өтмүшүн, азыркысын жана келечегин талкуулоого жакшы аянтча болуп берди. Абдыган Эркебаевдин эскерүүлөрү өлкө көз карандысыздык алгандан кийин ондогон жылдар бою мамлекеттик кызматтарда иштегендер арасында кызуу талкууга жем таштады. Катышуучулардын айрымдары шайлоо мыйзамдарына өзгөртүүлөрдү киргизүүнү демилгелесе, көпчүлүгү мурунку президенттерди сынап алардын катачылыктарын санашты. Бирок алар ошол учурда бийликте өздөрү да жүргөнүн унутуп коюшту. Алардын да коомчулук алдында жоопкерчилиги бар. Ушул жерде отургандардын дээдик баарыңыздын өнөрүңүздөр. Ошол Акаевдин жанында айгабынго теңеп жүргөнсүңөр. Мына кечээ Атамбаевдин бийлигинде дагы ушул жерде отурган жарымдан көбү Атамбаевди айгабынго теңеп жүргөнсүңөр. Анан кийин эле биз апакайбыз ушул 2-3 күнөлүү деп калган, бул туура эмес. Абдыган Эркебаев жалгыз дайым айтып жүрөт: менин бүгүнкү күндөгү өлкөдөгү өйдөлүүдө айрыкча ушул кемчиликтерге моралдык укугум бар деп айтып жүрөт. Парламенттин биринчи төрагасы Медеткан Шеримкулов китеп боюнча авторга өзүнүн сын пикирин билдирди. Анын айтымында китептин калыс жазылуусу өтө маанилүү. Тарыхый окуялар объективдүү жана так жазылышы керек. Бул коом алдындагы чоң жоопкерчилик. Тернести путь независимости. Китепти толук окуп чыкпай туруп сын пикир айтуу кыйын, бирок мен бул боюнча өз оюмду билдирдим. Илимий эмгек жөнөкөй чыгармаларга караганда объективдүү жазылышы керек, ошондуктан терең изилдөө зарыл. Это глубокий анализ еще рановато, но я ему высказал, хочу повторить еще раз. Ошондой эле иш-чарада конуктор Эркебаевдин адамдык сапатына токтолуп, анын бийик дүйнө таанымына баа беришти. Коомдук ишмер Темир Сариев Эркебаевдин Америкага болгон иш сапарында АКШ мамлекеттик департаментинин кызматкерлерине Түндүк Американын тарыхын айтып берип, өзүнүн бийик интеллекти менен аларды таң калтырганын эстеп өттү. Анан чыдап отуруп, анан Абдыган Эркебаевичке сөз бергенде, Абдыган Эркебаевич ошол кыска бир 15 мүнөттүн ичинде Американын толук тарыхын айтып берди. Ошол көздөптү отургандар өздөрү кызарды. Бул окшогон китептер көп жазылуусу керек. Анткени мындай эмгектер жаш муунга сабак болуп, мурунку бийликтин кетирген каталарын кайталабаганга үйрөтөт, дейт профессор Осмонакун Ибраимов. Бир чети эскерүү, экинчи жагынан саясий анализ сыяктуу кылып жаш китеп чыгарып коюптур. Менин оюмча ушулардын баарын жаштарга бериш керек да, ушулардын баарын жаштарга таратышыбыз керек. Себеби жаштар өзүбүздүн эле мына кече кийинки саясий тарыхыбызды жакшы билет. Ошондуктан мен ойлойм, бул китепти таратыш керек. Китеп 20 жылдай убакытта жазылып бүткөн. Анын биринчи бөлүгүн автор жубайы менен балдарына арнаган. Абдыган Эркебаевдин айтымында өзү саясатта Кыргызстан эгемендүүлүктү алгандан бери жүрөт. Ал саясий орчундуу окуялардын очогунда болуп аралашып, баарына күбө болгон. Бул китептин эки тилде жарык көрүүсүнө түрткү болду. Баштаган 20 жыл мурда эле 90 жылдардын окуяларын, анан кийин улам кийинки мезгилдерин кошо жазып, мына быйыл бүтүп мына чыгып турган ушул. Эскерте кетсек, Абдыган Эркебаев эки жолу жогорку кеңештин спикери болгон. Ошондой эле жогорку мамлекеттик кызматтарды аркалаган. Буга чейин автордун адабият жана илим дүйнөсүнө өзүңдү эмес өлкөнү ойло сыяктуу ондогон китептери жарык көргөн. Акылай Акыналиева, Жазгүл Иманалиева, Гүлчоро Казымкулов, New TV.